Өкмөт кыйынчылыктарга карабастан өлкөдөгү экономикалык кырдаалды жөнгө салуу боюнча иштерди жүргүзүүдө. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын премьер-министри Кубатбек Боронов өкмөттүн кезексиз жыйынында билдирди. Учурда ар бир өлкө кыйын кырдаалды башынан өткөрүүдө. Дүйнө глобалдык репрессияга туш болду. Бардык коңшу мамлекеттерде эле экономикага биринчи сокку урду. Социалдык экономикалык өнүгүүнүн биринчи жарым жылдыгынын жыйынтыгы боюнча экономикалык жигердүүлүк 5,3%га төмөндөдү. Бул республикалык бюджеттин киреше бөлүгүнө таасирин тийгизди. Биз бюджетти 5% дефицит менен кабыл алууга аргасыз болдук. Бирок мамлекеттик органдардын активдүү иш-аракеттеринин натыйжасында кырдаалды жакшыртууга шарт түзүлдү. Мисалы, июль айындагы салык чогултуунун көрсөткүчү 10%га көбөйдү. Бирок алдыбыздагы талыкпаган жана ыкчам аракетте талап кылган чоң милдеттер турат. Биздин экономика туш болгон абалдын кайталанышына жол бербешибиз керек, деди Кубатбек Боронов. Өкмөт башчы кабыл алынган чаралар экономикалык көрсөткүчтөрдүн минималдуу төмөндөшүнө жол бербөөгө шарт түзөөрүн билдирди. Биз бизнеске жеңил болуусу үчүн бир катар чараларды кабыл алдык. Бул ишкерликти этап менен жандандыруу, салык жана башка төлөмдөрдүн төлөө мөөнөтүн жана салыктык текшерүүлөргө мониторинг жүргүзүүнү жылдыруу, мындан сырткары ишкерлерди колдоо программасы иштелип чыкты. Бул максаттарга 14 миллион сом бөлүндү. Ишкерлер бизнес ачуу же ишин жандандыруу үчүн жеңилдетилген несие алса болот. Ушул жана башка чаралар экономикалык өсүштүн басымдашына жол берген жок, деп белгиледи премьер-министр. Ошону менен бирге калктын социалдык жана аярлуу катмарына жардам көрсөтүлдү. Өзгөчө абал жана өзгөчө кырдаал режимдери учурунда кыйын жагдайда калган көпчүлүк үй бүлөлөр зарыл азык-түлүк менен камсыздалды. 900 миңге жакын үй бүлөгө жардам берилди. Мындан тышкары биринчи кезекте керектелүүчү товарлардын 11 түрүнө мамлекеттик жөнгө салуу киргизилип, дары каражаттарынан КНС салынды, деп улантты Кубатбек Боронов. Премьер-министр баса белгилегендей, бүгүнкү күндө башкы милдеттердин бири жумушсуздукту кыскартуу болуп саналат. Биз коюлган максаттарды жана милдеттерди жүзөгө ашыруу үчүн улантууга тийишпиз, деп жыйынтыктады өкмөт башчы. Кубатбек Боронов жылытуу мезгилине даярдык көрүү маселеси боюнча кеңешме өткөрдү. Ар бир министрлик жана мекеме алдыдагы жылытуу мезгилинин даярдыгына жоопту. Күтүлүп жаткан суунун деңгээлинин төмөндүгү жана өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалды эске алуу менен даярдык иштерин кылдат жүргүзүү шарт. Аба ырайынын суук болушун күтүп, иштерди созуктурбаш керек. Бир айдан кийин бардыгы даяр болсун, деди Кубатбек Боронов. Финанс министрлигинин маалыматына ылайык, жылытуу мезгилине даярдык көрүү иштерин каржылоо бекитилген график боюнча жүргүзүлүүдө. Жүргүзүлүп жаткан иштерди өз учурунда каржылоону камсыз кылуу маанилүү. Каралган 2,9 миллиард сомдун жарымы бөлүнгөн. Ошол эле учурда электр энергиясынын жоготуулардын талдоонун жоктугуна жана дебитордук карыздын көбөйүшүнө көңүл бургум келет. Бул көрсөткүчтөрдү төмөндөтүү зарыл. Бөлүштүрүүчү компаниялар электр энергиясын керектөөнүн белгиленген лимитинен ашпоого тийиш. Электр энергиясын колдонгон ири ишканалар энергияны кошумча булактан алуу маселесин карап чыгышы шарт. Мамлекеттик органдардын ар бир жетекчиси жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жетекчилери кышка даярдык көрүү маселесине жоопту, деди премьер-министр. Өкмөт башчы түзүлгөн кырдаалда саламаттык сактоо тармагындагы объекттерге өзгөчө көңүл буруу зарыл экендигин белгиледи. Саламаттык сактоо объектилери учурда артыкчылыктуу мааниге ээ. Бардык медициналык мекемелер электр энергиясынын альтернативдик булактары менен камсыздалышы керек. Ошондой эле аларды көмүрдүн жана мазуттун тийиштүү запасы менен камсыздоо зарыл. Бул жерде маселе жаралбашы керек. Ал эми калкты камсыздоо боюнча айтсак, август айынын соңуна дээри көмүр сатып алууга бардык тендерлер өткөрүлүшү керек. Суук түшүрүү менен калк арасында көмүр болгон суроо талаптар жогорулайт. Ошондуктан өлкө боюнча отун базаларын көбүрөөк ачуу зарыл, деди премьер-министр. Кубатбек Боронов ар бир мамлекеттик органга келерки күз-кыш мезгилине карата даярдыкты тактоону тапшырды.